Дедим го. Мынакей, Моңолдогу Акыш балбандын үйүнө келдик, достор. Бисмиллахи рахмани рахим. Ушул жерде Акыш экөөбүздүн жакшы аттары бар да. Чемпиону. Жок, эскел аттырайын. Калтатай. Келтатай, э? Ушу чемпиондун үкелери. Атабек Умаровдун чемпиону. Мынау азыр чыгат жерден бирөө. Машалла. Чемпион ондан кийинкиси. Мынау быйыл алдыргысы. Быйыл туулган кулунунан. Менин жээндерим Ростовдо багат да, ошо чемпиондор ошонун колунан келген. Машалла, машалла. Бул Нече жашта? Экасы болду азыр. Умаровдун, ошо чемпиондун Атасы бир, эне бөлөк да булар. Энеси бөлөк, атасы бир. Атасы бир, ушу чемпион. Аталаш экөөсү экен да, кыскасы. Аталаш экөөсү. Наркы эми ошондой. Машалла. Каны бир экен да, кыскасы. Каны бир. Биякта эми кайсы балдар чабып атат? Балаңыз өзүңүз чабып атат, а? Балдарым чабып атыр. Өздөрү. Толук өзүм балдарым. Бирөөгө бербейбиз, өзүнчө. Чолпон, Зайыр, Адилбек. Адылбек, машалла. Канча килодон жем жеп тур азыр? Куруктабы? Жок, азыр көпкө койдум бул. Быйыл, а? Быйыл. Мунун аты эмне деп койгон? Чемпион ошо. Чемпионбу? Машалла. Чемпион экөөсү чемпион экен да? Азыр жакшы ошондо кандай болду? Экасы, үчасы болот. Машалла. Эми келип атты. Бул атты Кыргызстанга алып чыгып, Нурмамат агама мүйгүзөйүп коюшубуз керек экен, а, жыйындын ортосунда, а? Документ, сакин, паспорт. А, машалла. Нурмамат агама берип коюшубуз керек экен жыйындын ортосунда салат эле. Окуймбу? Жок, шарт эмес. Адамдар карап калды да. Машалла. Бирөөдү күттүргөн жактан эмес. Дуа бериңер. Бир дуа бериң эми ушул атка. Атың күлүк болсун. Өмүрүң узак болсун. Урматсың, чоң чоң. Асмандан түшкөн карга окшогон аппак сулук. Жакшы ниеттерден болсун. Бактылуу бол. Ала бер, алдырба, жула бер, жылдырба. Эли журтуңа кадыр бактылуу боло бер, Алла. Аллах. Атыңыз дайым чуркай берсин, ака. Насип кылсын. Сарайыңыздан мындай аттар көп чыксын. Машалла. Баракет этсин. Бизге да буйрузун ушундай аттар.